Трансформационный оюн деген эмне? Деги эле бул кандай процесс деп көп мага суроо беришет. Бул нормалдуу нерсе, сиз эгер билбей жатсаңыз, кандай, бул эмне деген. Себеби бул жаңы тенденция биздин өлкөдө. Бул тарыхы өтө чоң, бул 15 жолу психологко баргандай эффективдүү натыйжа. Сиз тек гана өзүңүздүн ички дүйнөңүздө болуп жаткан нерселерди, таарынычтарды, негативдүү ишенимдерди, ошол эле коркунучтарыңыз менен иштешем, деги эле мен өзүмдүн жашоомду тааныгым келет десеңиз, ошол сизге трансформационный оюн жардам берет. Ал жакта психологиядан алынган атайын сүрөттөр бар. Сүрөттөрдү көрүп, сиз подсознанияны ойготуп, өзүңүздүн жан дүйнөңүз менен сүйлөшөсүз. Андан кийин сөзсүз түрдө сиздин жашооңузга өзгөрүү кирет, чоң ийгиликтер, кандайдыр жаңылык, чоң акчаларга жол ачылат. Менде аз убакыттын ичинде 200гө жакын.